Жүрөгүм ыйлап атат. Эмне болду, айтсайчы, айтсайчы. Казак да бул. Эмне жылап атасың, эмне болуп атыр саган? Айтат: «Э, устаз, менде баардыгы бар, — дейт. — Менде акча бар, менде бийлик бар, менде завод бар, кааласам учам, каалаганымды кылам. Бирок менде эң негизги нерсе жок, апам жок, — дейт да. — Апамды убагында бир жарты кило набат апарып, көңүлүн алып койбоптурмун. Азыр жарым кило алтын алып барайын десем да, апам жок. Мен апам өткөндөн кийин түшүндүм, бул аалам кең экен десе, апамдын кучагынан дагы бул аалам тар экен, — дейт. — Канчалар апасы менен келет, — дейт. — Апам 3 күн бою түшүмө кирди, — дейт. — Балам, мен сени сагындым деп, апама жете албайм, баардык нерсени бергенге дайынмын, — дейт. Кабага чыктым, Кабага чыксам, адамдар коляскасы менен апасын сүйрөп баратыптыр. Аны көрүп жүрөгүм канайын, — дейт. — Э, мен да апам болсо кана, мен да айландырбай белем, мен да кечирим сурабай белем, мен да башыма көтөрүп алып апамды айландырбай белем. Апам жок деп ыйладым. Бирөө араба менен кетип бараткан экен, анан сурадым, — дейт. — Эй, арабаңды берчи, бир сүйрөп алайын». Сүйрөп кетип.